Улуттук гимндин коштоосунда Казакстандын желеги Нью Йорктун каржы борборунда, Уолл Стритте көтөрүлдү. Салтанат Америка ири мегаполисинде Казакстандын Республика күнүн майрамдоо алдында уюштурулган. Ага казак диаспорасынын, ишкер жана студенттер коомчулугунун, дипломатиялык корпустун өкүлдөрү жана Нью Йорктун мэри катышты. Чогулгандар домбуранын үнү менен рахаттана алышты. Ту халкыбыз үчүн. Элибиз үчүн желек ар дайым биримдиктин жана эркиндиктин символу болуп кала берет. Америкалык кесиптештер менен мындай иш чараны уюштуруп жатканыбызга абдан кубанычтамын. Іс шараны өткізіп, ұйымдастырғанымызға өте қуаныштымыз. Recently, I've traveled to Kazakhstan to support Dimash. Мага сиздердин маданиятыңыздар, өлкөңүздөр абдан жагат. Жакында мен Казакстанда, Астанадагы Димаштын концертинде болдум. Чоң шоу болду. Ал менин Казакстанга болгон үчүнчү сапарым.